Биз бүгүн этнографиялык изилдөө усулу катышып байкоо жөнүндө сөз кылабыз. Бул катышып байкоо усулу катары антропологияда кандай колдонулат, анын башка илимдерде колдонушу менен айырмачылыгы эмне, ушулар жөнүндө сөз кылабыз. Катышып байкоо башка илимдерде, мисалы үчүн социологияда өзүнчө усул болсо, этнографияда бул ушул илимдин негизин түзгөн усул болуп эсептелет. Мисалы үчүн талаа изилдөөсүнүн өзү бул катышып байкоодон турат. Этнографиянын негизги изилдөө усулдарындагы өзгөчөлүктөр болуп холизм же болбосо бүтүндүк эсептелет. Эгерде биз кайсы бир тармакты изилдеп жатсак, анда ошол изилдөөгө коюлган суроону ошол элдердин жашоосунун бүт баардык тармактары менен байланышта карайбыз. Экинчи бир өзгөчөлүгү бул бүт баардык нерселер салыштырмалуулукта түшүндүрүлөт. Мисалы үчүн бир маданияттын көрүнүштөрүн изилдеп алып эле экинчи маданиятка жалпылаштырып колдоно албайбыз. Катышып байкоо негизи эмпирикалык усул болуп эсептелет. Башкача айтканда, бул жерде изилдөөчүнүн жеке тажрыйбасы өтө маанилүү болуп эсептелинет. Бул талаа шартында жүргүзүлгөндүктөн көптөгөн убакытты талап кылынат. Мисалы үчүн этнографтар бир жылдан ашык убакыт ошо элдердин арасына барып жашап, анан өздөрүнүн изилдөөлөрүн жүргүзүшкөн. Ошонун негизин албетте катышып байкоо түзгөн. Бул негизги өзгөчөлүгү же болбосо артыкчылыгы болуп, коомдук процесстерди ичкертен таанууга мүмкүнчүлүк түзүү болуп эсептелинет. Этнографиялык катышып байкоо усулу бир нече түргө бөлүнөт. Бул деген биринчиден анын катышуунун өзгөчөлүгүнө жараша бөлүнөт. Бул ачык катышуу же жашырын катышуу. Ачык катышуу деген бул ошо изилденип жаткан топтун уруксатын алып, ошолорго өз максаттарын изилдөөчү ачык айтып, анан байкоо жүргүзөт. Ал эми жашыруун катышуу болсо, бул көбүнчө социологиялык илимдерде колдонулат. Мисалы үчүн криминалдык топторду изилдегенде, алардын макулдугун албай эле жашыруун түрдө байкоо жүргүзүү ишке ашырылат. Этнографияда мындай жашыруун катышуу көп деле колдонулбайт. Мындан сырткары катышып байкоонун башка бир түрлөрү дагы белгилүү. Бул катышуу деңгээлине жараша бөлүнөт. Мисалы үчүн толук катышуу, жигердүү катышуу, үстүртөн катышуу же катышпай эле байкоо жүргүзүү. Же болбосо кээде пассивдүү катышуу деп аталат. Толук катышуу деген бул эгерде изилдөөчү барып, ошол топ менен сүйлөшүп, ошол топтун мүчөсү катары иш жүргүзсө, анда бул толук катышуу. Анткени ал жердеги иш аракеттердин бүт баарына катышат жана ошол топ аны өзүнүн мүчөсү катары кабыл алат. Ал эми жигердүү катышуу деген бул көптөгөн иш аракеттерге катышат. Ошол жердеги болуп жаткан күнүмдүк турмушка иш аракеттердин баарына катышат, бирок ошол эле убакта ошол топтун мүчөсү катары эсептелинбейт. Үстүртөн катышуу деп белгилүү изилдөөчү өзү аныктаган гана иш аракеттерге катышат. Бирок катышуу негизги максат болуп эсептелмейт. Бул байкоо жүргүзүү максатында гана кээ бир нерселерди тандап катышуу. Андан сырткары катышпай эле байкоо жүргүзүү бул деген ошол топ менен тыгыз мамиледе болбой эле байкоо жүргүзүү иштерин жүргүзөт. Катышып байкоонун өзүнүн изилдөө баскычтары бар. Мисалы үчүн эң биринчи кезекте катышып байкоону жүргүзүү үчүн изилдөөчү ошол топтун макулдугун алыш керек. Мисалы үчүн изилденип жаткан топ менен эртерээк изилдөөгө чейин барып таанышып, аларга өз максатын түшүндүрүп, анан ошол топтун ишенимине ээ болуп, изилдөө жөнүндө ар кандай күмөндөр болсо ошолордун бүт баарын түшүндүрүп, анан баштайт. Бул деген эң биринчи баскыч. Экинчи баскыч, бул негизги баскыч, бул катышуу баскычы, башкача айтканда изилдөөнүн өзү. Бул учурда изилдөөчү ошол топ менен барып таанышып бирге жашайт, алардын күнүмдүк өткөн турмушуна катышат, алардын күн тартиби менен дагы иш алып барат, алар жеген тамакты жейт, алар жасап аткан иш аракеттердин бүт баарында негизги катышуучу болуп жүрөт. Бул катышуудагы негизги бир маселе изилдөөчү үчүн ал бир эле убакта катышыш керек, ушул бүт баардык нерселерге. Жана ошол эле убакта өзүнүн изилдөөчү катары өз максатын ишке ашырып, ошол топ боюнча байкоо жүргүзүш керек. Башкача айтканда, маалымат топтош керек. Бир жагынан өзүн ошол топтун ичинде сезиш керек.
экинчи жагынан ошол топ менен кайсы бир аралыкты сактоого милдеттүү болот. Анткени ал деген изилдөөчү катары атайын максаты бар. Андан кийинки баскыч болуп бул катышуу учурунда изилдөөчү өзү күндөлүк жазат. Бул күндөлүгүндө ал бүт бардык топтогон маалыматтарын жазат. Эмне болуп жаткандыгын, ал жерде кимдер менен иштеген, кимдер негизги акторлор экени жөнүндө, эмне иш аракеттер болуп жатканы, окуялар болуп жатканы жөнүндө. Жана экинчи дагы бир жазуу ишин ишке жүргүзөт. Бул деген ой толгоо, изилдөөнүн жүрүшү жөнүндө өзүнүн ар кандай сезимдерин, изилдөө учурунда болуп жаткан кыйынчылыктар, тоскоолдуктар, же кандайдыр түшүнбөгөн суроолор болсо ошолорду өзүнүн дептерине жазып алат. Анан акыркы баскыч бул топтолгон маалыматты талдоо деп эсептелет. Бул жерде өзү жазып алган күндөлүктөн бүт маалыматты топтоп, окуп, анан ошолорду талдөөгө алат. Башкача айтканда, өзү койгон изилдөө суроосу боюнча кандайдыр темаларды аныктайт, маанилүү нерселерди аныктайт. Катыш байкоодогу негизги иштердин бири бул маалымат топтоо дедик. Ошондо кандай маалыматтар топтолушу мүмкүн? Эң биринчи кезекте изилдөөчү, ошол изилдөө чөйрөсү жалпы көрүнүшү, ошол жерде бар материалдуу дүйнөнүн ар кандай предметтери жөнүндө кеңири сүрөттөмө бериш керек. Андан сырткары коомдук чөйрө жөнүндө, коомдук чөйрө деп биз бул ошол жердеги адамдардын иш аракеттерин, ошол жерде болуп аткан окуяларды түшүнөбүз. Адамдардын жүрүм туруму жөнүндө маалымат топтош керек. Андан сырткары чөйрөдө кандай тил колдонулуп атат, ушул жөнүндө маалымат топтош керек. Мындан сырткары жаңсоолор, ар кандай символдор, ишараттар жөнүндө дагы маалыматтарды жазып алат. Катыш байкоонун негизги 6 элементи бар. Эң биринчиси бул объект деп аталат. Объект же изилдөө объектиси же болбосо ошол чөйрө, чөйрөдө көзгө көрүнгөн предметтер. Экинчиси бул иш аракеттер. Бул ошол жерде эмне деген иш аракеттер жасалып атат. Үчүнчүсү бул окуя. Окуя деп биз бири-бири менен байланышкан иш аракеттерди айтабыз. Бул окуя катары алардын жалпы бир максаты болот. Андан кийинки топтолчу маалымат бул убакыт. Убакытты эске алышыбыз керек. Бул эң негизги нерсе. Анткени эгерде бир нерсе өтүп жатса, бул белгилүү бир убакытта өтөт. Жана ошол окуялар кандайдыр бир иретте ишке ашырылат. Жана ошол эле убакта бул окуялардын тартиби болот. Убакытка жараша ошолорду биз кагазга түшүрүп алышыбыз керек. Үчүнчүсү бул максат. Ошол жердеги ишке ашырылып жаткан нерселердин кандай максаты бар. Жана акыркы нерсе болуп сезимдер эсептелет. Байкоо жүргүзүүчүрүндө биз сезимдерге, эмоцияларга да абдан көңүл бурушубуз керек. Эгерде бул белгилүү бир окуяга байланыштуу болсо, ошолор окуяны түшүндүрүүгө мааниси зор болуп калышы мүмкүн. Азыр биз мейкиндик же болбосо изилдөө чөйрөсүн сүрөттөө боюнча суроолорду талдайбыз. Бул суроолор бизге ошо чөйрө боюнча маалыматты кантип жыйноого жардам берет да. Биринчи деген биз эгерде ошол чөйрө жөнүндө маалымат жыйнасак, мындай суроолорго жооп беришибиз керек. Бул эмне деген жер? Кайсы жерде болуп атат окуя? Башка жерлерден бул жердин айырмачылыгы эмнеде? Башка жерлер менен байланышы кандай? Мааниси боюнча бул жерлер ушул өтүп жаткан окуяга карата кандай бөлүктөргө бөлүнөт? Бул жердин коомдук мааниси эмнеде? Бул жер ритуалдык мааниге ээ болгон жерби? Эгерде болсо кандай мааниге ээ? Анан ушул жердин өзү кишилердин иш аракеттерин аныктоочу мааниге ээби же жокпу? Ушул суроолорго жооп берсек, биз чөйрө боюнча маалыматтарды жыйнаган болобуз. Экинчи суроолордун тобу бул кишилердин жүрүм туруму боюнча маалыматты топтоого жардам берет. Мисалы үчүн, адамдардын иш аракеттерин сыпаттоо үчүн биз мындай суроолорго жооп беришибиз керек. Ошол жерде кишилер же жеке бир киши эмне иш аракеттерди жасап жатат? Ал иш аракеттерге карата кандай эмоциялар билинип атат, сезимдер билинип атат, эмне деп сүйлөшүп жатышат?
бул жерде катышкан элдердин бири-бирине карата мамилеси кандай, алар эмне максатта бул иш-аракеттерди жасап жатышат. Жана ошол эле жерде ар кандай топтор байкалабы, мисалы үчүн ошол жерде катышуучулардын жынысына жараша, жашына жараша, улутуна же жашаган жерине же туулган жерине же болбосо билимине жараша топторду бөлүп чыгууга болобу? Ошол белгилер маанилүүбү же жокпу биз үчүн? Андан кийинкиси бул жасалып жаткан иш-аракет өзүнө гана таандык бир өзгөчөлүктөрү барбы же жокпу? Эгерде бар болсо ал кандай өзгөчөлүктөр? Бул нерселерге көңүл буруп, кишилердин жүрүм-туруму жөнүндө маалыматтарды жыйнайбыз. Ошондо биз эки түрдүү маалымат негизинен жыйнап атабыз. Коомдук жагдай жана ошол чөйрөнүн өзү жөнүндө. Азыр бир мисалды талдап көрсөк, ошол мисалда биз катышып байкоону кантип жүргүзсөк болот. Мисалы үчүн биздин изилдөө максатыбыз азыркы Кыргызстандагы мусулман аялдарынын жүргүзгөн иш-аракеттери болсун. Ошондо биз эмнени байкайбыз, кандай нерселерди байкайбыз? Мисалы үчүн катышып байкоо үчүн мен изилдөөчү катары бир окуя деп койсок болот, же чөйрө деп койсок болот. Ушу чөйрөнү тандадык. Бул деген аялдар жамааты, ушу ислам динин тутунган аялдар жамааты жана ушулар катышып жаткан бир окуя. Ал окуянын аты талим. Башкача айтканда биздин изилдөө объектибиз талим болуп эсептелет. Эми суроо, биринчи суроо. Бул эмне? Бул жыйын, жолугушуу. Ушул жыйындын аты эмне деп суроо беребиз. Ошого маалымат топтойбуз. Анан бул жыйын кайда өттү? Анан ошол жыйын өткөн жерди сүрөттөсөк, мисалы үчүн бул жыйын үйдүн ичинде өттү. Бул Бишкектеги микрорайондордун биринде көп квартиралуу үйдө өтүп атат. Ошол жыйын өтүп жаткан үйдүн ички шарт жагдайын сүрөттөйбүз. Мисалы үчүн бул жерде ошол окуяга байланыштуу кандай предметтер бар? Бул үйдө эч кандай бул үйдө мисалы үчүн мебелдер деп коелук. Диван, стол, стул дегендер жок. Бирок телевизор бар жана телевизорду пайдаланганга атайын DVD-ни ойнотуучу каражат жана дисктер бар. Эми бул нерселердин мааниси биз үчүн чоң, анткени бул жерде ошо жыйында ошо бир нерселерди көрүшөт, ушу өздөрүнүн диний иш-аракеттерине ылайык. Экинчиден, бул жерде ушул үйдүн ичинде ар кандай араб тилиндеги жазуулар жана болсо динге байланыштуу ар кандай нерселер, предметтер илинип турулат. Бул деген ошол үйдүн ички сүрөттөлүшү. Анан экинчи сурообуз бул кимдер катышат бул жыйынга? Биз барып байкап байкоо жүргүзгөн жерде жалаң аялдар катышат. Алардын жаштары ар кандай. Аялдар негизги катышуучу болуп эсептелет, бирок ошол эле убакта кээ бир аялдар өздөрү менен кошо балдарын да алып келишкен. Бирок булар негизги катышуучу катары сыпатталбайт. Улуттары баарын эле бирдей, анткени бул болуп жаткан талим билим берүү максатында аткарылат. Башкача айтканда, ислам дини боюнча маалымат алуу максатында. Ошон үчүн тил абдан чоң мааниге ээ. Бул жерде жалаң кыргыз тилдүүлөр, анткени талим кыргыз тилинде өтөт. Анан кийинки маалыматтарыбыз бул иш-аракет эмне деген иш-аракеттер жасалып жатат ал жерде. Биз ал үчүн мындай суроолорго жооп беришибиз керек. Жекече иш-аракеттер, топтун иш-аракеттери деп бөлүп кароого болобу? Алардын бири-бири менен байланышы кандай? Бул иш-аракеттер кантип аткарылат? Бул иш-аракеттер кандай баскычтарга ээ? Негизги иш-аракетти ким көзөмөлдөйт? Катышуучулар эмне жөнүндө сүйлөшүп жатышат? Иштин максаты эмне? Негиз эмес катышуучуларды бөлүп карасак болобу? Ошондо биз мындай деген мисалдарды келтирсек болот. Талим учурунда аялдар китеп окушат. Ал китеп Фазаил Амал китеби. Аны деген бир аял окуйт, калгандары тегеректеп угуп отурат. Бул окуган аял ушул топтун жетекчиси болот. Бул ошол жерде болуп аткан иш-аракеттин баарына көзөмөл салат. Мисалы үчүн китеп окуу учурунда бирөөлөр сүйлөшсө, аларды деген тартипке чакырат, же болбосо кээ бир учурларда бир суроолорду берет аялдарга тактоо үчүн, же болбосо ошол өтүп жаткан иштин
өтүү процессин тескейт. Андан сырткары булар деген талкууларды жүргүзүшөт. Бул китепти окуп аткан учурда ар бир катышуучудан ошол таалим өткөрүп жаткан аял ушул окулуп жаткан материалды кантип кабыл алды, жеткиликтүү түшүндү, ушуларын текшерүү максатында бир топ суроолорду берет. Анан топтору менен иштеп, бири-бири менен ошол маалыматты кайрадан бекемдөө үчүн, бышыктоо үчүн кайталашат. Бул деген иш аракеттин биринчи түрү. Бул нерсе бүткөндөн кийин булар дагы экинчи бир иш аракетке өтүшөт. Бул деген мечиттен чакырылган кишинин баянын угуу. Бул экинчи бөлүк баян деп аталат. Баянды угуп жатканда үйдө эки бөлүккө бөлүнөт. Биринчи жагында аялдар отурат, ал эми келген имам аркы бетинде отуруп, аларга көрүнбөстөн өзүнүн баянын окуйт. Ал учурда эч ким суроо бергенге акысы жок, алар деген угат. Жалаң эле угуп, эч кандай талкуу жүргүзбөстөн андан кийин кетишет. Бул окуянын же болбосо иш аракеттин өтүүсү абдан бир четинен эмоционалдуу, анткени ал жерде деген баяндын өзүнүн тили жана өзүнүн мазмуну маңызы болот. Баян учурунда, мисалы үчүн, изилдөөчү өзгөчө бир тил каражаттарын колдонот. Изилдөөчү катары ошону изилдөөчү байкоо учурунда сөзмө сөз жазууга тийиш, анткени тил абдан чоң мааниге ээ болот. Тил ошол окуянын өзүнүн ачкычы болуп берет. Мисалы үчүн эмне деген сөздөр колдонулду, кайсы сөздөр өз тилинде, кайсы сөздөр башка тилде, эмне үчүн дал эле ошол араб тилинде же урду тилинде ошол сөз колдонулуп жатат, эмне деген мисалдар келтирилип атат. Мисалы үчүн бир баян учурунда баян айткан имам Курманжандын окуясын айтып колдонот да, элдерге түшүндүрүш үчүн канчалык аялдын ыйманы бекем болгондугун жана ушул ыймандын бекемдигин үлгү катары кимден көрүү керек дегенде ал Айша, Курманжан деген инсандардын, Фатиманын мисалдарын келтирет. Ушуларды сөзмө сөз жазууга туура келет катышып байкоо учурунда. Анан эң аягында дагы бир иш аракет, булар ортодо топтолуп алышып, кийинки даватка баруучу кишилердин тизмесин түзөт. Бул ташкил деп аталат. Бул учурда аялдар өзүнүн эркек туугандарын же жолдошунун даватка бара ала турганы же бара албай турганы жөнүндө билдирет жана атайын тизме түзүлүп, бул мечитке жөнөтүлөт. Бул ошол жерде болуп жаткан окуя жөнүндөгү маалымат. Мындан сырткары мен айткандай эмоциялар жөнүндө да маалымат топтош керек. Эмоция деп бул жерде биз ар кандай сезимдерди айтабыз. Ошол учурда болуп жаткан окуя учурунда кандай бир сезимдерди байкадыңар, мисалы үчүн катышуучулардан. Мисалы үчүн кайра эле ошол мисалды алып карасак, кээ бир учурларда текстти окуп атканда аялдар ыйлайт. Кээ бир учурда ыймандын бекемдиги жөнүндө абдан эмоционалдуу тексттер айтылып атканда ошону колдогон, кандайдыр бир белгилерди көрсө болот, же бир ишараттарды, же бир жаңы соолорду байкасак болот. Ошолордун баары сөзмө сөз жазылып алышы керек. Ошентип аягында, катышып байкоонун аягында бизде күндөлүктө жазылган материал болот. Анан кийинки этабында ошол материалдар топтоп биз талдоо жүргүзөбүз. Бул катышып байкоонун жүрүшү боюнча. Бирок катышып байкоо усулу катары кандай бир артыкчылыктарга жана кемчиликтерге артыкчылыгы болуп, бул башында айткандай эмпирикалык материалды топтогонго өтө зор мүмкүнчүлүгү бар усул болуп эсептелет. Анткени изилдөөчү өз тажрыйбасынын негизинде ушул маалыматтарды жыйнайт. Анан бул маалыматтар түздөн түз топтолот. Кайсы бир кишинин сөзүнөн эмес, байкоочу өзү ошону катышып жүрүп топтойт. Экинчи бир артыкчылыгы бул деген жакындан маалымат берген кишилер менен жакындан таанышуу же жакын мамиледе болуу. Бирок ошол убакта бул изилдөөсүнүн өтө көптөгөн кыйынчылыктары бар. Эң биринчи кыйынчылыгы болуп бул кемчилик деп айта албайбыз, бирок кыйынчылыгы бул өтө көп убакытты талап кылган усул. Мисалы үчүн
изилдөөчү дайым сырттан келет. Ал ушул топтун мүчөсү эмес. Мисалы үчүн ошол эле аялдардын жамаатын алсак, мен эгерде динди карманган киши болбосом, мен сырттан келгем. Мени дайым эле оңой кабыл ала коюшу мүмкүн эмес. Ошон үчүн изилдөөчүнүн өзүнө да ошол топко барып көнүүгө, алардын шартына түшүнүүгө жана ошолорго ылайыктуу, алар кабыл алгыдай жүрүм турумду кабыл алууга үйрөнүүгө бир нече убакыт талап кылынат. Бул көбүнчө 1 жумадан 3 жумага чейин созулушу мүмкүн. Ошол эле убакта изилденип жаткан топ дагы бул изилдөөчүгө көнүш керек, анткени сырттан байкап жаткан кишини көргөндө ар бир киши өзүнүн иш аракеттерин табигый түрдө аткара албай калышы мүмкүн. Мисалы үчүн ар кандай кысынуу, уялуу же болбосо жабылуу деген сыяктуу маселелер чыгышы мүмкүн. Экинчиден, бул деген катышып байкоо көптөгөн этика маселесин пайда кылат. Сиз катышып жүрүп, анан кандайдыр бир аларга бир зыян нерсе келтирбейсизби? Бул изилдөөчү үчүн чоң суроо. Анан алардын жашоо турмушун, иш аракеттерин тескери чагылдырбайсызбы? Ушул сыяктуу маселелерди эске алып. Дагы бир маселе бул изилдөөсүн колдонгондо изилдөөчүлөр өзүнүн объективдүүлүгүн жоготуп коюшу мүмкүн. Мисалы үчүн кайсы бир жаңы маданиятты үйрөнүп жатып, ошол маданият жөнүндө көбүрөөк маалымат алып, алар менен аралашкандан кийин изилдөөчү сырттан келген киши катары өзүнүн объективдүүлүгүн же болбосо мындай маалыматчылар менен аралыкты сактай албай калышы мүмкүн. Бул учурда изилдөөнүн объективдүүлүгү жоголот. Бул катышып байкоонун үчүнчү бир маселеси. Андан сырткары, эгерде катышып байкоо жүргүзө турган болсок, этнографиялык катышып байкоодо ошол топтун тилин үйрөнүү керек. Башкача айтканда, жаңы тилди үйрөнүү дагы көп убакытты талап кылган нерсе. Андан сырткары ошол жаңы маданияттын, сиз изилдеп жаткан маданияттын же топтун шарттарын кабыл алууга туура келет. Бул катышып байкоонун негизги кыйынчылыктары болуп эсептелет.